Бүгүнкү көргөзмө, менин оюмча, жогорку деңгээлде өттү. Буюрса, мына жакшы салмактарды көрсөтүштү. Абсолюттардын арасында 226 килограмм деген бул оңой салмак эмес. Менин оюмча, жогорку деңгээлге жетти деп айтсак болот. Ошон үчүн баарынан бизди кубандырып аткан нерсе, баягы биздин арашан койлор ошол результаттарды көрсөтүп атат. Анын үстүнөн баягы өзбек калкына, өзбек элине кааларым: ден соолукта болсун, бул результаттар менен токтобосун. Анан биздин арашанды даназалап, ушундай мына Кыргызстандан чыккан порода баарынан кубандырып аткан, сүйүндүрүп аткан бул ушул нерселери да. Кудайым буюрса, биздин көргөзмөдө дагы таң калыштуу нерселер болот деп ойлойм. Алла Таала кааласа, Кудай буюрса, болот. Биз дагы таң кала турган нерселерди көрсөтөбүз го деп ишенем.